Ассалому алейкум, урматтуу бир тууган момун мусулмандар! Баарыңыздарды ыйык Рамазан айынын бүгүнкү Орозо айт майрамы менен чын дилимден куттуктаймын. Аллахым ыйык Рамазан айында арзуу кылган максаттарыбызды, тилеген тилектерибизди, ниеттерибизди кабыл кылган болсун. Биз сүйгөн жана бизди сүйгөн адамдардын бактысына бар бололу, иншалла. Ар бирибизди ырыскы, дөөлөт, оомат, ийгилик, бактылуулук коштоп, ден соолукта болуп, үйүбүз шаңга, жашообуз жыргалга толуп, өлкөбүз өнүп өсүп, дүйнөбүз тынчтыкта болсун. Аллахым кийинки Рамазан айынын орозосун кармоого баарыбызга насип кылсын. Айт майрамыңыз маарик болсун, урматтуу калайык мусулман калкым! Аллахым.